Ош шаарында 4 саатка созулган ифтар базарын уюштуруу салтка айланган. Мурда шаардын бир гана бурчунда жайгашкан ифтар базарды азыр калаанын булуң бурчунан табууга болот. Бирок кала бийлиги мындай ачык асман алдындагы базарлардын ишмердүүлүгүн токтотууну туура көрүүдө. Анткени былтыркы орозо айында ифтар базардан сатып алынган тамакка ууланган 8 учур катталган. Бул санитардык көзөмөлдөө кызматына арыз жазган фактылар гана. Арыздар түшкөн ошо жарандардан, жарандар ошо İftar bazardan satılıp atkan azık tülüktördün alıp, anan üyüge alıp arıp jep ulanışkan. Bizge kayrılgan, biz taraftan operatifte türdü biz reakcia bergen, biz reytterge çıgıp, andan sırtkarı toluk materialdardı UVD'ga, oştun UVD'sına bergen biz. Produkciyalardı bardığın dele kooptu dep, aytsam, jaŋılışpayım da, sebebi bardığı tez buzuluşu azık tülüge kiretti. Upakovanı bir de produk çok. Санитардык көзөмөл кызматы жеринде текшерүү иштерин жүргүзүп, тамагаш коопсуздук нормаларына жооп бербеген кемчиликтерди байкашкан. Мындан улам калаа бийлигине чара көрүү өтүнүчү менен кайрылышты. Бүгүнкү күндө ачык асман алдындагы баш аламан базар уюштуруу аракеттерин жоюу иштери башталды. Бул кадамга албетте соодагерлер каршы чыгышууда. Алар бир ай убакыт берүүсүн мэриядан суранып жатышат. Мисалы мен өзүм борсок пышырам. Борсокко адамдар жесе ошодон отравление болсо мен өзүм жооп берем башым менен. Ар бир адам өзү жооп берет, өзүн фамилиясын кол коюп берге эметип кетти, санап пенсиялар текшерип кетти. Мусурга акча төлөнөт, алынат, 20 сомдон төлөйбүз. Эми 20 күнгө мэрия тараптан бизге уруксат берсе иштеп алат элек. Кыргызстан дегенде ошту мисалы ашык ифтар базары деп туруп билет эллерчи, мисалы башка мамлекеттер дагы. Бул жерден отравление болдум деп туруп бир интернетке же башкага чыккан эмес эч ким. Ошон үчүн суранат элек. Мэриябыз бар жакшы эми түшүнгөн адамдар орозонун күндө бардыгыбыз мусулманбыз. Ошого бизге бир уруксат берип койсо, кичинде тирчилик кылып алалы. Мындай эң биринчи кезекте жарандардын ден соолугуна кам көрүп, тамагаш коопсуздугун сактоо аракети экенин айтышат жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Маселен, 8 март көчөсүндө жайгашкан эзелки ифтар базарынын жанына учурда көп кабаттуу үй курулуп жатат. Курулуш аймагынын жанына уюшулган базар экологиялык техникалык көзөмөл талаптарына жооп бербейт. Укук бузуулар кодексинин 179-чу беренесинин 1-чи пунктуна ылайык келет. Жол жээгинде тилкелеринде соода сатып уюштурган ашкана уюштургандарга 30 эсептик көрсөткүч көрсөтүлгөн мыйзам чегинде. Ошо бүгүнкү күндө буларга жол берилбейт эми соода кылганда. Эгерде соода кылса дагы биринчи ишканалар менен макулдашып анан соода кылыш керек. Себеп элдердин коопсуздугу бар бул жерде. Азыркы тапта ифтар базарлары шаардын бир эле жеринде эмес, ар кайсы аймактарында бар. Андан сырткары коомдук тамактануучу жайлар, кафе, ресторандар дагы өз алдынча ифтар дүкөнү атына жамынып, ачык асман алдында тамак сатууга өтүштү. Учурда тиешелүү органдар бул санитардык талаптарга жооп бербестигин түшүндүрүүгө аракет кылышууда. Ушул жерде аке бир күндө 24 саат, 2 саат, 1,5 саат соода болот. Эми элдер алгысы келсе бар базардан алыш керек, магазинден сертификаттарын карап алыш керек. Эртең бир оору башка жайылып кетсе анда элге уже туура эмес иштер болуп кетет да. Өзүнүн территориясында эмес, бул жерде мына тротуарга чыгып кеткен турбайбы булары. Тротуарга чыгып туруп, анан бүт азыр сертификаттарын текшеребиз, продуктыларыныкыны, анан мынабу от жагып атат ошолорго штраф салабыз. Биринчи эскертүүлөр кече берилген буларга, эми бүгүн айыппул салабыз да. Буга чейин берилген эскертүүлөрдөн майнап чыккан эмес. Ошондуктан бүгүндөн тарта мындай аракеттерге баш аламан соода уюштуруу, санитардык нормаларды бузуу жүйөсү менен айыппул салуу башталды. Санитардык көзөмөлчүлөр жарандарга ачык асман алдындагы тазалык шарттары жок көчөдө сатылган тамак аштарды колдонууда уулануудан сак болууга чакырат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.